Элин эмгегин аябаган, калк камкордугун өз мойнуна алып, колунан келген жардамын коомго арнаган Туткучев Кемелбек Молдобекович 73 жашында мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Ал 1949-жылы Талас районуна караштуу Арал айылында туулган. Эмгек жолун инженер-механик болуп баштап, агартуу тармагына да чоң салым кошкон. Айылдык депутаттар кеңешинин төрагасы катары бир топ маселелерди чечүүгө бел байлап, эл камын көргөн. Үч кыз, бир уулдун сыймыктуу атасы. Кемелбек Туткучевичтин калкка кызматы ар дайым эл элесинде. Досторунун арасында, коллективдин арасында болобу, улуу кичүүнүн арасында болобу, ар дайым урмат сыйга ээ болуп келген да. Анткени ал киши ушул күнгө чейин чындыкты гана сүйлөп келген жана өз кызыкчылыгын биринчи орунга койгон эмес да эч качан. Ошон үчүн аны бүт жерден сыйлап турушчу да. Анан кийин кандай гана суроолор болбосун, кандай гана кыйынчылыктар болбосун, ал биринчи ойдо, биринчи орунга ушу элдердин кызыкчылыгын коюп, ошол үчүн күрөшүп келген да.